Бүгүн 29-декабрь 2019-жылы. Мына, Жайыл ата коомунун мүчөсү Белекова Изати Алтын сыя медалын алып отурат. Гүлсара Момунова эжеден китеп жана Солто коомунан ардак грамота. Мынакей, ардак грамота Солто коомунан. Урматтуу Белекова Изати, Солто коомунун ынтымагына кошкон чоң салымыңызга терең ыраазычылык билдиребиз деп, мынакей, Эркин, Солто коому төрагасы Эркин Изати. Кут болсун, кут болсун! Апалар, күлүп койбойсуңар. Мына, эми этти мары салып алып бери, анан кийин күлбөй коесуңар этти алгандан кийин. Кана, Райыл эже. Жакшы сүйлө деген. Биздин продюсер байкебиз, сүйлөп коюңуз эми. Изатиге кандай бата бересиз эми? Азыр сиз бата бергенден кийин, Жайыл ата коомунан Үсөн байке бата бергенден кийин, мына биякта Солто коомунан келип медаль алып атат, грамота алып атат. Иза кызымдын илгерилесин деп атпаймынбы, дагы илгерилесин. Жанагы аксакалдар айткандай, 20га 20 дегендей, 20 20 20 жылда, Кудай буюрса, мына 2 күндөн кийин келген жаңы жылда жакшы ийгиликтерге жетсин. Мындан дагы чоң чоң тиги ийгиликтерге жетишип, өмүрүң узун болсун. Рахмат. Кыргыздын бактылуу кыздарынан бол. Рахмат, рахмат, Үсөн байке, Үсөн байке, рахмат. Мынакей. Изат. Жаркын, Барчын эже, Сайкан эже, Жылдыз эже, Райыл эже, баарыңыздар келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Кана, сен. Жашасын Солто элибиз! Чакпайсыңбы? Эми, Изачы, бирок сизге эмне каалооңуз бар? Ушул жерге келгениме абдан кубанычтамын. Бул жерде алып келип, мени алып келген Бекту эжеге терең ыраазычылык. Кубанычтамын. Бүгүн мен үчүн өзгөчө күн болду. Жайыл ата коомуна кирдим, Солто коомунан грамота алып атам, төш белгиге ээ болдум. Бул бүтүп бараткан жыл мен үчүн жемиштүү жылдардан болду. Буюрса, келаткан тышкан жылы дагы андан да жемиштүү жыл болот деген ишеничтемин. Элим үчүн кызмат кылам. Баардыгыңыздарга рахмат, бар болуңуздар. Рахмат, рахмат, Изати. Мынакей, бизге ушул Жайыл ата коомуна мына ушундай жаш, энергичный, патриот кыздар керек болот эле, туурабы, апалар? Мынакей, бизге кызмат кылып эмете турган, бизге колубузга кол, бутубузга бут боло турган жаштардан да кошулуп атат. Ушундай ийгиликтерге жетишип, биргелешип, колуңан келген салымыңды кошо бер. Бар бол, алтыным, рахмат.